Ата, ушу элдин баары сизди айыл башчы болсо колдойт элек деп атат го. Койчу ай, кайдагыны айтасың да. Мен деген судимый киши деп коет. Отуруп келген, билесиңби, жаш кезде. Ой, эми жаштык кезде тентек кылып отурупсуз. Азыр элдер жакшы көрөт го, оңолуптурсуз да. Ой, эми сен да кызыктай сүйлөйсүң да, Эмир ай. Эми мен эми ошо жаңы келген акимге барып, элдер мени колдоп атат, мени айыл башчы кылып коесузбу деп айтайынбы? Ооба да, эл колдоп жаткандан кийин айта бериңиз да. А отурганымды эмне дейин? Мен отурган эмесмин, таптаза кишимин деп айтамбы? Кантип айтам мен ага? Ата, сиз соттолгон жөнүндө айтпай эле коюңуз, билип коюптурбу. Мен ал акимге бардым кечээ күнү, жаңы келиптир, кирбедимби. Бирок калп айта албайт экенсиң да, айта албай койдум мен ага, калп айта албай койдум. Эмнеге? Эмнеге дейсиң да. Ага калп айтканга болбойт. Ал аким деген мен отурган зонада ошо менин убагымда положенец болуп жүргөн эме экен.